bunun ömür ışınçalı kımbat, bırak ömürden de kımbat nersi var anlattım. Lekin anı sakta olsak başka etkin sakta görmeyin. Bek Mırza görüp duram çıraktayı jigitteken apasını ne uatam? Kuday uşu botom dedirmesin. Apanın jürögü ooruwasın dep soğuşka baratam debeptir. Toyga dep ketken eken. Jigit degen karabaysızlar. Бирок бир деген суранайын, Бек Мырзаны өлдү дегеге эле бул менин сөзүм эмес. Шейиттерди өлдү деп айтпагыла дейт, ал өлбөйт экен. Кудай буйурса Бек Мырзанын аты өчпөйт, сөгү чирибет, чеңиле ушуга. Бүлгөн бойдон турасың дейт. Бешке кеткендин белгиси ошол. Акыреттеги ордун көрсөтүп туруп, Алла Таала жанын алды. Бирок азыр канча ыйлабайлы, ырыскысын түгөнгөн күн ошол экен, суусун түгөнгөн күн ошол экен. Жер бетинде бутуна орун калбаган күн ошол экен. Бирок бир деген айтып коёюн. Бала болуп туулду, баатыр болуп кетти. Мен деген баатырлар өткөн, голбашлар өткөн, шейиттикти тилеген, бирок шейиттикке жеткен эмес. Жараткан бул жигитти жакшы көрөт экен. Аркасында укум тукум калбаптыр. Бирок Майсалбектин каты бирок коюңуз. Муну ушул турган мөмө, Биялмандын мөмөсү, ошону Бек Мырза деп билиңиздер. Асмандан булут өтсө ошону Бек Мырза деп билиңиздер. Тоону көрүп ошону Бек Мырза деп билиңиздер. Эки түрдүү көз тозок отун көрбөйт. Биринчиси мекенди уктабай чыккан көз дейт, экинчиси жараткандан коркуп ыйлаган көз дейт. Жараткан Кыргызстанды сактасын, мекен үчүн жанын берди, биз үчүн жанын берди. Мен Бек Мырзаны көрүп кыргыз экенимге дагы бир жолу сыймыктандым. Мен Бек Мырзаны көрүп туунун кадырын, мекендин кадырын дагы да көбүрөөк түшүндүм. Анан айымдар, мына жерде жоокерлер турат, Кудай ушулардын өмүрүн сактасын. Согуш батырак бүтсүн. Эгерде ким ушуну баштаса, акыретте сөзсүз жооп берет. Азыр балким ыйлап атасыздар, бирок акыретке барганда көрөсүздөр. Апа, ата, ош этип кеткеним жакшы болуптур. Шейиттигинин берекеси менен даражам көтөрүлдү, бешке түштүм, мүнөлөрүм кечирилди деп айтат Кудай кааласа. Рахмат атасына, рахмат апасына. Кудайым акыретин абат кылсын. Бул дүйнөдөгү жакындарына оомат төрөт, береке берсин. Мындай согуш экинчи болбосун. Сабыр кылыңыздар Кудай кааласа. Ушул укум тукумга миңдеген Бек Мырзалар берет Алла Таала. Сабыр кылыңыздар. Жаткан жери жайлуу, топурагы туркуу болсун. Укум бу дүйнөдө калган жакындарын Алла Таала мекине даражасын бийик кылсын. Ушундай уулду тарбиялаган апага, атага чоң рахмат.